Мен Базарбаева Эльнара, автордук чыгармам Чыңгыз Айтматов. Кытайдын тарыхта калган дубалы бар, океандын чөгүп кетчү суулары бар, дүйнөнүн төрт бурчуна дүркүрөгөн кыргыздын Чыңгыз аттуу инсаны бар. Асмандын жалт этирген жылдызы, кыргыздын мен мен деген инсаны, дүрбүсүн алып «Ак кеме» деп кыйкырган ал Чыңгыздын атагы чыккан чыгармасы дүйнөнүн төрт бурчуна таанылып келген, жазуучулук өнөрүн калтырып кеткен, жердеги майда майда гүл сыяктуу жашоодо Чыңгыздай адам көп болсо экен. Окуганың Чыңгыз жазган китеп болсун, көргөнүң Дүйшөн аттуу кино болсун. Кыргыз элим аны эскерип келгендей, Айтматовдун жаткан жери жайлуу болсун. Мен жана акын ойлономун, ойго дагы маани керек. Кыялымды элестетип учкум келет, ырларынын ар бир сөзүндө мааниси бар. Мен дагы Осмоновдой болгум келет. Мен ыр жазам, жүрөгүмдөн ыр жазам, өзүмдү бийик, мактанчаактык кылбагам. Ырларымды уккан адам болсо экен, аягына чейин маани берип тыңдаган. Мен акынмын, терең терең ойлоном, жашоого мен максат коюп ойгоном. Кээ бирөөлөр бир нерсеге тоюп калса, эч качан мен ырларыма тойбогом. Таза коом, таза мекен. Эй, жер жүзү, сүйлөшөлү алынкандай. Адамга сен карайсың го таарынгандай. Ар күн сайын ар кубулуш болуп атып, ыр жазууну баштадым мен дайымкыдай. Таң каламын кээде өзүмчө адамдарга, деги мен кошуламынбы жамандарга. Тунук асман карарып бараткансыйт, көрсө аттең кара туман баскан тура. Адам деген аң сезимдүү айбан беле, билип туруп табиятты булгайт неге? Башка улуттун модасын дуурагандай дуурашып тазалансак болбойт беле? Мына сага машиналар көп өңдү, анын сыңар жолдор дагы жоонойду. Ар өлкөдө техник көнүккөн менен жол кырсыктан адам деген көп өлдү. Дүйнөдө ойлоп табаар адам бардыр, тазалык деп таштандыдан баштагандыр. Дүйнөгө таркап кеткен вирус дагы балким ушул ушундан таркагандыр. Биз адамдар ар бир ишти максат десек, бул ишти да кесип деп эсептесек, ар бир жаран өз милдетин билип, анан жер тоголок дүйнөгө да жардам берсек. Ырымдын аягына чыкпай барам негедир, күчүм жетпейт, сөзүм өтпөйт кээде бир. Мен сени коргоп төрт сабырым жазган менен баары бир экен да, баары бир. Мен сени коргоп төрт сабырым жазган менен баары бир экен да, баары бир.